Туугандар, ассалому алейкум! Жалпы катталуучулар, Нуркейдж Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, кутмандуу кечиңиздер менен! Саламатсыздарбы, урматтуу биздин катталуучулар, өзгөчө Москва шаарындагы мекендештер, таксист коллегалар! Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Буюрса, бүгүн 9-число, 6-ай, 2023-жыл. Бишкек убактысы боюнча кечки саат 9 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, өзгөчө биздин Москва шаарындагы мекендештер, эгерде таанышыңыздар же болбосо өзүңүздөр автоунааңызды таксиге даярдап, лицензия чыгарууну көздөп жаткан болсоңуздар, эми көңүл буруп, кунт коюп угуп туруңуздар. Таксопарктын ИПнын условиясы: айына болгону 2000, ошол таксопаркта иштейсиздер. Андан сырткары лицензия бир жуманын ичинде чыгарып берет, эч кандай өздөрүн оформить этпейт, без переоформления. Демек, сиздердин автоунааңыздар өзүңүздөрдүн таанышыңыздарда ишеничтүү оформление болуп тура берет, генеральный доверенностьтин негизинде чыгарып берет. 5 күн ичинде, мындай грубо айтканда, бир жуманын ичинде сиздердин колуңуздарга берет, ишке чыгып кете бересиздер. Мына ушундай, туугандар. Анан калган толугураак маалыматты, буюрса, экранда телефон номер турат, ИП боюнча, лицензия боюнча, ошол жака инилерибизге чаласыздар. Анан бизге кызмат болсо, биздин WhatsApp номер дагы иштеп турат. Мына ушундай. Сизден ыраазы болосуздар. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө, ийгилик баарыңыздарга!